Бахаюс хатанга жөгөр ипподромугар үгэске кубулы бутил дарханонна дерби бир истергер сүмердир ат сүрдүтө болла. Барыта 5 дистанцияга 9 сүрдүк тылын Насилий Евгений Тойтонов сырдатар. Сагасирин түргөн атакта 19 бастың быхья Илдархан биригер кыттарын үст түймегенен илинкелен түстүлөр. Манна согуруттан Москва облусунан итене Европадан кытта кылылган сүйлөр аттырбалар. Күрөктеги сүрүн эрде билинен келис ылгы сагасиргер кыстабыт болуктак. Илдархан бириге бахка хиригер онун турар 2-3 бесылта. Бүгүнкү хүйдүк айлага эти намулугун сүйлүгө феминистик бакирен турар уже. Бир балыгын турар нукурлайдыр. Бүгүн биги талыктак 9 саты кинек утасачын. Улата биги Илдарханга 10 аткыттыга 10 бокса боксаттан барыктыра. Жаки иге ол бетер ат сүрдөтчүгө күрөк тийтус берди биллах. Ыяхына бүгүн сетте килеттен кыра болосуктак. Өскүдүн ыяхыныгыр капсыбат болгана кумак кутан эби ыяхынан барлыгыр биттен услу бетерелер. Жүрөм туяктак элин келин түсүхөр утарчылак күрөхүн тулуп бакка тейбеге кетеспит көрөтчү үгүс. Сахадин оттан жөгөй отун өрөтүптөр, окутуп оттан саха кехите боорун бүтүнөн аны бу ат үрдүүтүн эмне бүлүү көрөбүз. Шүйөттөр шүйүүнү көтөрө жаллар, аны бие көрөчүлөр отта астына бүтөр боллады. Жон Сергей Дохуя сынына келерден таханан сөбүлүү көрбүт бастыга дейт аттарга уксулара оргуян турар. Уксаан ден оттан те барар да кадар да боллады. О де кэн бу де чүйөнү кайлар бу. Жон үксүн даяр бит. Көне деп аттары бар, көне. Сахын оттон ким кайда ден бере дөө. Ким кайда таланнагына мы? Ким иктер ким ийер? Онтон сүрүн сүйүү быйыл Илдархан Бирхигер баставыкка 3 миллион сол кубайга дери улатты. Онан бүгүн үс түймегенен сүйүдөн күчтөрүн уктарын урбут местелеспит аттар. Келер неделега сүрүн бирис итенне сага сирин бастын быйынатын илинкелин түйүнөктүрө. Евгений Тойтонов, Владимир Павлов, Сакат Лебинете, Чукускай.